Балдардын келечегине кам көрүү, жакшы шарттарды түзүү кажет. Анткени жаштар биздин келечек. Мындай уран менен Кемин районундагы Жел арык айылында энергияны эффективдүү колдонуучу жаңы бала бакча ачылды. Бул мекеме күнөскана газдарын чыгарууну төмөндөтүүгө, климат өзгөрүлсө да жылуулукту туруктуу кармоого жөндөмдүү болуп курулган. Бул энергия эффективдүү деген эми баягы сөз өзү эле айтып атат. Кышында баягы суук учурунда садик бала бакчанын ичинде баягы жылуу болот. Жайында баягы күн ысып атканда ичинде салкын болот. Өзүңүздөр кирип азыр байкасаңыздар болот. Азыр эшикте мындай күн аябай ысып турат. Ичинде салкын да. Бул бакча бөбөктөрдүн аң сезимин өнүктүрүп, тарбиялоого гана эмес, жаш энелер үчүн да кеңири мүмкүнчүлүк түзүүдө. Анткени балдар төрөлгөн соң бул аймакта өзгөчө бакча жок болгондуктан көпчүлүк энелер кайда калтыраарын билбей баштары маң болчу. Эми көйгөй чечилди десек болот. 13 человек. 13 киши жумуш менен камсыз болду. Алар тарбиячы, бала багуучу, тейлөө кызматкерлери болуп 50 баланы карашат. 60 сомдон ата-энелер фондуна төлөнөт. Ал эми маяна билим берүү министрлигинен каржыланат. Охвачены воспитанием дошкольным. Мекеменин курулушуна салым кошкон Бириккен Улуттар уюмунун өкүлдөрү эми бул жайда балдар ыңгайлуу шартта тарбияланышат дешет. Балдар биздин жаркын келечек болгондуктан алар үчүн кам көрүү зарыл. Бул жаңы курулган балдар бакчасында ыңгайлуу бардык шарттар каралган. Кышкысын жылуу имарат, жылуу полдор, жайкысын салкын тартып турууга ыңгайлаштырылып курулган. Эгер кокустан электр тогу үзгүлтүккө учураса, генератор автоматтык түрдө иштей баштайт. Балдар бакчасына арналган имарат өкмөттүн жана Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын каражаты менен курулган. Эмерек жабдуулар жана ремонт иштери болуп атып, жалпы чыгым 11,5 миллион сомдон ашык каражатты түзгөн. Буга чейин аймактагы 3 айылдын эли алыскы жакка балдарын бакчага ташып, убара тартып келсе, эми маселе оң жагына чечилиптир. Бүгүн төбөбүз көккө жетип айылдын эли аябай кубанычта болуп турабыз. Ушул билим уяны салып берген, салымын кошкон бардык адамдарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Жергиликтүү жашоочулар медициналык жардам алуу үчүн райондун борборуна каттарса, ал эми балдар 7 чакырымдан 38 чакырым алыстыктагы мектепке барышат. Бүгүнкү күндө алардын мектепке чейинки мекемеге болгон муктаждык маселеси чечилип кубанып турушат. Шынара Нурсейитова, Шекер Сатыбалдиева, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.